Ассалому алейкум, урматтуу Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн 2019-жылдын 14-июну, биз Ноокат мал базарынын жылкы базарындабыз. Жакшы жылкылар кириптир базарга. Бүгүнкү баалар кандай? Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Эгер каттала элек болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, катталып коюңуздар. Мына улакка, үйүргө ат издегендерге өтө жоон ат экен. Жашы 7 жашар тору ат. Бою канча чыгып калат? 60 аяк буякта өтөр. 1,60тан жогору. Көкүрөктөрүн да алсак. Жоон экен, э? Улакка, үйүргө, үйүрдө жүргөн, жүргөн эмеспи? Үйүрү, улагы гарантия дейт ээсинин айтуусу боюнча. Эми канча деп атасыңар? 100 миңге сатпаганыңы көрдүм. 180 адам. 180 000 сом кеми бар дейт, сүйлөшөбүз дейт ал жагына. Базарда эскерте кетебиз, азыр эле баа болду. 100 000 сомго беришкен жок. Мына улакка, үйүргө ат издегендерге телефон номерин да айта кетсек. 773. 0773. 05. 05. 05 78. 05 78 номерлери менен байланышсаңыздар болот. 7 жашар улактын, үйүрүнүн аты, гарантия дейт улак үйүрүн. Эскерте кетсек, 100 000 сомго берген жок базарда. Ушул кунан баа болуп атыптыр. Учурда 91 000 сом баа берип коюшту ушул жерде. Бер, бер, бер. Жакшы. Постоянно içinde işte. Эл ороп калыптыр баардыгы. 91 000 сом. Мына 92 000 сомго сатылды. Кара. Ушул ургач айдап кетишти 29 000 сомго. Бул ат сатылыптыр. Ноокат базарда бүгүн алды болду десек дагы болот. 130 000 сомго сатылыптыр ушул ат. Чү. Российский экен, а, порода. 130 000 сом. Жашыны точно биле алган жокпуз. Өтө чоң, жоон ат экен. Бул 1 жашар тай дейт. Чыгарылыштан алдын мурун эсебиңиздер чыгарып алыш үчүн мындай сыртта сатылып кеткен реалдуу гана бааларды сиздерге көрсөтүп кетип, анан бааларды көрсөтүүнү улантабыз. 80 канча болду ушул? 82 000 сомго алыныптыр ушул. Породасы кандай экен? Россия? Дончак бекен? Россиядан келиптир, паспорту бар экен мунун. 82 000 сом. Үйрөтүл азоо болсо керек, э? Азоо. Эркек тай. Ушул атта баа болуп жатат. 8 жашар. 8 жашар ат экен. 81 000 сом баа беришти ушунда. Бир Россия бишке же бир чоңойсо, бул чоңойбойт. 81 000 сом. Ага, не дедиңиз? Gene bitirip koyun. Assalamu aleykum. Ушу атка 81 000 баа беришти. Кашкабатты көрсөтө кетсек, улагы гарантия дейт. 8 жашарат экен. Баасы 100 миң сом. Жакшы. Жакшы ат экен. Байланыш номерин айта кетсек, 0773 менен 91 21 21 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Улакка ат издесеңиздер. Чакан ат экен. Кунан издегендерге мындай өспүрүмдөрдү көп тартып атасыздар. Жаш кунан экен. Күлүкпү бул, кандай эми? Така кагыла элек. Минилип үйрөтүлгөнбү? Жок. Кам минилген экен. Эми канча деп атасың мунун баасына? 70. Мунун баасы 70 миң. Кара байырбы? Кара байыр экен. Баасы 70 миң сом. Мына кара байыр өзүбүздүн аттарды издегендерге байланыштын номерин айта кетсек, 78. 0778 менен 24. 24. 50 15. 50 15 номерине чалыңыздар. Бою дагы чоң, кебетелүү экен кара байыр. Бул жерде дагы өспүрүм кара байыр тай турат. Жашына 1 жашар экен да эми, а? Почти. Кудай кааласа. Эми 1 жашар болот экен. Эми мунун баасын канча деп атасыз? Бахасын 50 миң дедик, 36 миң беришти. 50 миң сом дейт. 36 миң сомго сатпаптыр. Ушундай өспүрүмдөрдү көп суранып жатасыздар номерлери менен деп. Байланыш номерин дагы айта кетсек, 552 менен 0552 менен 02 62 00. 02 62 00 номерине кайрылыңыздар. Өспүрүм тайларды издеп жаткан болсоңуздар. Мен чарбамын. Таза кара байыр экен. 5 кашка келишкен. Жашычы? Жашы 1 жашар. 50 миң сом экен, кеми бар. Келишкен экен. 50 миң сом. Байланыш номерин дагы айта кетсек. Айта бериң номериңизди. 0779 менен 98 00 05. 98 00 05 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Бүгүн базарга ушундай кара байырлар көп кириптир. Кечки кулундар экен, жашына жете элек кулун. Күздө бир жашына жетет экен. 30дан дедиңизби? 30 миң сомдон. Энчи бап кулундар экен да булар, а? Энчиге берчү мындай жаш өспүрүм кара байыр. Ушундайларды көп суранып жатасыздар, өспүрүм тайлардан тартып. Байланыш номерин айта кетсек, 0779 менен 02 04 08. 02 04 08 номерине чалыңыздар. Эми түшүп бересиз да? Түшүп берет экен. 10 миң сом экен бул эшектин баасы болсо. Канчаны тууган эшек? Эркекпи, ургачы кодиги? Эркек кодиги менен 10 миң сом. Канчага бербедиңер? 6 миң сомго берген жокпуз дейт бул эшекти. Бул жерде бул бээ баа болуп жатат. Кулуну менен. Эркек кулуну менен экен. 7 миң сом баа беришиптир. 7500 сом деди. 48 миң сом көтөрүлдү ушул бээнин баасы болсо. Бул тайдын дагы баасын десе, канча деп атасыңар? 30? Жашычы? 1 жашар. Тай экен, эркек. 30 миң сом. Кара байыр, а? Кара байыр экен. Байланыштын номерин айта кетсек, ушундай өзүбүздүн тайлардан тарт дегендерге. Акыркысы. Жок. Же бунун кардары барбы мунун азыр? Базарда. Кардары бар экен. 30 000 сом кеми бар. Байталдардын ургачы тайлардын дагы бааларын билсек. Байталдар 45 миң сомдон дедиңизби? 45 миң сомдон кеми бар экен. Мына эми булар энеге. Ушундай номериңизди айтып койсоңуз, мындай байтал издегендер болсо, сизге чалышат. 0775. 0775. 02. 02. 05. 05. 72. 72 номерине чалсаңыздар болот экен, ушундай жаш байталдарды издеп жаткан болсоңуздар. Жашы кунан экен, 2 жаштагы байталдар. Бул бээлерди дагы көрсөтсөк. Мына бээ канча эми, мына тору бээ, тору баласы менен? Тору бээ 70. 70. Ургач экен, а? Ургач. Кулуну 70 миң сом. Мына чоң бээчи? Чоң бээ бул 50 миң сом. 50 миң сом. Эмне, союшкабы бул? Субайбы? Ооба. Союшка экен, 50 миң сом кеми бар. Бул тору бээчи? Тору бээ 65 миң сом. Кулуну менен 65 миң сом. Эркек ургачы бунун кулуну? Эркек. Эркек кулуну менен. Бээ издегендер эсебиңиздер чыгара бериңиздер, карап туруп, бааларды салыштырып. Кулун жоош кулун экен. Эркек кулун экен. Ушул бээнин баласы экен. Ушул бээнин баласы экен. Байталдардын дагы бааларын билип турсак. Канчадан эми ушул байталдар? 30да. 30 миң сомдон экен ушулардын баалары. Тайдын пулучу? Эркек тайдын пулу? 27. 27 миң сом эркек тайдын акчасы, 27 миң сом. Мунусу ургач байтал, а карасы эркек. Бул жерде өтө чоң бээ турат. Канчаны тууган бээ экен? Биринчиси. Биринчиси. Каяктын породасы? Новосибирский. Новосибирден алып Новосибирден келдиби бул? Новосибирден келиптир. Эркек ургачыбы баласы? Ургач. Ургач баласы менен. Канча деп атасыңар эми ушул бээни? Бул аттардан дагы чоң го. 200 эпен чагым. 200 миң сом кеми бар дешип турат экен муну. 200 миң сомдук ушундай порода бээ издегендерге байланыштын номерин айтсак. 05 05. 05 05. 20. 20. 18. 18. 20. 20 номерине кайрылыңыздар. Чоң экен, а? 165тен жогору экен, да? Муну 200 чагым. Келгенине 15 күн тегереги болуптур. Бул кара байыр тайларды дагы көрсөтө кетсек. Канча жашта эми? Полторашкабы же бирби? Мынандар экен. Эми канчадан булардын баасы? Мына көгүнүн баасы канча? Орда. Көктүн баасы 55 миң сом кеми бар. Булчу? Бул деле 55. Бул деле 55 миң. Бул деле 55 миң сом. Кара байыр эмелер экен, тайлар. 55 миң сомдон деп турушат. Номерлерди дагы айта кетсек. 73 менен. 0773 менен. 57. 57. 0011. 0011 номерине кайрылыңыздар. Мына өзүбүздүн эле кара байырларды тарт дегендерге. Жана 81 миң сомго баа болгон тор атты кайра көрсөтө кетсек. 81ге сатылбады, а? Одан кийин баа болду, болбодубу? Улагы барбы өзү? Улак, улакка. Улакка үйүргөч. Үйүргө дагы бар экен. Байланыш номерин эми айта кетейин. Телефон номериңерди эми айтсаңар, бая кетип калды эле. 05 05 41 41 58. 41 41 58 номери менен байланышкыла. 4 жашар кашка торбушт экен. Канча дедиңиз эми баасын мунун? 65 миң. Алындыбы? Жок, сатам. 65 миң сом экен баасы. Чакан ат экен. Кайсы жердин аты? Россия колхоз. Россия колхоз, Ноокат району, Зулпуй айыл өкмөтүнүн аты экен. Байланыш номерин айта кетсек, Номери жок. 778. 0778 менен 19 19 81 81. 81 81 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Тор аттын дагы көптөн бери базары кызып баа болуп атат. Канча беришти мында билип берсек. Кунан экен. Мына жерде баа болуп жатат. 84 миң сом баа беришти ушул жерде. Тору кунанга. Базары кызып. Мына 85 миң сомго сатылды ушул кунан. Ушул эле чыгарылышыбыз булай. Бул жерде букалардын баалары болуп калыптыр. Семиз бука 74 500 сомго ушул алыныптыр. А бул ала бука болсо 97 миң сомго бул дагы алыныптыр. Канча жашар бука экен бул? 3 жашар сойлоо, бул каяка кетет эми? Ушул жерде эле 97 миң сом. 3 жашар бука. Мына учурда 85 миң сом кунанын акчасын санап берип жатышат. Тор ат дагы баа болуп жатыптыр бул жерде. Универсал ат экен, улагы дагы бар, иши дагы бар дейт бул аттын. 67 миң сом баа берип жатышты ушул атка. Тор атка. Бурул бышты дагы баа болуп жатат бул жерде. 3 жашар быш деген 90 миң сом берип жатышат ушул атка. Бою чоң келишкен ат экен. Же далдал алат, же кардар алат. Ошону берет да. Азмаз кошуңуздар берет. Азма. 90 миң. Эми оягын Алла билет, пешене. Бул тайдын да базары кызып атат экен.